Асман менен киндиктеш Ала Тоого конгон эл, нарыктуулуктан тайбаган, намысты бийик койгон эл. Жетигим кыргыз арыла жер жүзүнөн жоголбой, ушу 7 миллиону болгон эл. Оюндун көркү болобу, ордого минтип эл келбей, кыйырдан асыл жер барбы, Кыргызстан жергемдей? Барык талабы таланттар батасын алкап эл бербей, улуу журт сүрө кыздарың уулдарыңдан кем көрбөй. Бардигер жалга белимдин ушу бактысын зор кыло кем бербей. Улуу кыргыз калкым ай, уулдарың тургай, кыздарың бул күндөн уламышкан айланып, Ай Сулуу деген бир кызың Корейдин Сеул шаарына да депутат болду шайланып. Жаңылыктың укканда да жалпың эл калды таң калып. Ай Сулуу, Мээрим, Айпери атаандашын жыкканда, кутмандуу элдин көзүнө да кубаныч жашың айланып. Бийлеги күчтүү кыздарды, билими күчтүү кыздарды өстүрүп чыккан кыргызым, ушуң өзүңдөн кетем оңайланып. Кудайым, өзүң бере көр бизге Курманжандын кайратын, кырандарды жеңүүгө кыздарыңа бере көр кыз сайкалдын айбатын. Акыл кара чач сыңары аруу кыргыз кыздары, бүгүн акыл калчар жайдасың. Жибектей кыздар созулуп, бирок жигердүү болуп озунуп, бүгүн жигиттердин табасы биз айласын. Мына азаматтардын атынан айтышкан турат Асылбек Арыстанбектин урпагы, сенин атпай журт билет асыл деп. Агайын журтум, элимең, анда бир айтып өтчүң оң асыл деп. Эбале, жигиттердин көтөрүп байрагын, сайрагын Асылбек, сайрагын. Саламатсың бызалдагың ой, бул сармерден күйөрмандары. Өзгөчөң ушул залдагы карачың өнөрдүн күйөрмандары. Ордосунда сармерден бүгүн 10 жашка келип калганы. Кыз жигиттер ырдаса, бүгүн кыргыздын болбойт арманы. Аталардын колдосун биздин ак калпак элдин арбагы. Сармерден бүгүн салганы кандай болот салмагы? Жан дүйнөсүнө кыргыздын карачы жадырап тийген жардамы. О, саламат болсун деп айтам ушу сармерденчи балдары. Эмиңиз атым келген турбайбы, бул алышам деп келгенби же жарышам деп келгенби? Үкүлөрүң үлпүлдөп, супсулуу кыздар сүлкүлдөп, бүгүн айтыша турган убагы, эркектер менен абдан тартыша турган убагы. Ой, мен да беземин, качам, алыстайм, бээлер менен жарышпайм. Кетемин, качам, алыстайм, мен келиндер менен жарышпайм деп айткан экен илгери Коргол деген атабыз. Аны да козгобурдап жатабыз. Мен андай сөздөн алысмын, кыздарга дайым калысмын. Бүгүн Сармердендин оюну оңго келген экен деп, ошол күнгө баарыбыз аман эсен жетер деп, ак сакалын жайкалтып, аста сүйлөп, наркайтып, элечегин кийинип, элдүүлүгү билинип, аталар менен апалар баары келген убага, бакайдай болгон аксакал кары келген убага, кара кылды как жарып, калыстар келген убага, молдо Сейит агайым карачы баш болуп келген турбайбы. Каныкейдей эжебиз, Гүлсайрадай эжебиз, карачы көң эжелерим бу төш болуп келген турбайбы. Жалпың элдин көзүндө сөз болуп келген турбайбы. Сармерденге келгенде сайрайлың, эжең ырдайлы, анткени ушул жерде, карачы, булар аялдар менен жарышкан арысыздар келип жаткан жок, келиндер менен жарышкан кемпайлар келип жаткан жок. Эртеден бери, карачың, ушулар ырдап олтурса, манасын айтып бакылдап, жамагын айтып шакылдап, кыздарга бүгүн, карача, өзүңөрдү көргөндө эрип кетсек жарашат, айтышпай эле жеңишти силерге берип кетсек жарашат. Анткени Сармерден деген ушундай кыз жигиттин оюну илгертен бериң уланып, атпай кыргыз кубанып, тең айлуу түндүн өзүндө Сармерденди кезинде ойноп келген кыргыздар. Ошондо Сармерденге биздей эмес бойдок келген кыргыздар. Ансе дагы, карачың, ой, бүгүн ырчылары чогулуп, ырчыларды кароочу сынчылары чогулуп, ушул жерде жолугуп жыргаганы жатабыз. Анткени Сармерден деген Сармерден бул санжыргалуу кыргыздын салтына дайым дал келген. 10 жылдан бери, карачың, уланып келе жатпайбы, учугу мына ушинтип куралып келе жатпайбы. Кезинде Гүлзат эжем бар эле, Гүлбүбүң эжем бар эле, алар бар кезден ушундай Сармерден дагы шаң эле. Сармердендин аягы улана берсин дагы эле. Эрке бала бу жерде, шайыр жеңем тиерде, эсен болуп жүргүлө. Сармердендин алып чыгып ак калпак кылдын элдин четинде, нечем болуп жүргүлө. Сагын деген эжем бар, канчадан бери баарысын уюштуруп келатат, баарысына ырларын бири бирине жугуштуруп келатат. Айтор Изаттай болгон эжебиз дагы даңырдай берсең да жарашат. Изат ырдап жатат деп Изаттап эл журт карашат. Биз дагы, кудай буйруса, Сармерден деген бул өзү фольклору кыргыздын, карачы, даңкталып жаткан маал экен. 10 жылга келдиң экен деп макталып жаткан чак экен. Азыркы айда дагы кыргыз бар, тетигиң Атлантикаң ары жагы жайда дагы кыргыз бар, күндө дагы кыргыз бар, айда дагы кыргыз бар. Айткылачы, туугандар, кайда дагы кыргыз бар? Айтор, кыргыз жүргөн жерлерде Сармерденин, карачың, угуп жүргөн убагы, Сармерден ар бир кыргызга көөдөнүнө ары жагы жугуп жүргөн убагы. Айтор, Сармердени кыргыздын бар болсун деп тилейле, шаа кыргыздын күндөрү буйруса шаң болсун деп тилейли. Азамат. Жаш дебей Сармерден жан дүйнөнү термеди. Санатты сүйгөн элимдин Сармерден болдуң эрмеги. Кырандаргаң эрдик эмес, ал ырас кыз келиндиң о жеңгени. Атпай журттун мүлкү экен. Мына кээ бир эрлердин башында суусардан болгон тебетей, кээ биринде түлкү экен. Эмине кийип жүрсө да эркектер болдуң о жүрсө эсен. Жамалың айдай кыздарды, жалындаган уулдарды жарыштырган Сармерден. Таланттардын элиме. Тааныштырган Сармерден. Көпүрө болуп эзелтен көптөгөн ушу жаштардын ушу табыштырган о Сармер. Күн болсун дайым элимде күлкү менен таң атып, күлкү менен кеч кирген. Эл өкүлдөр көбөйсүн, эң чоң байлык өмүрдөң элим, жерим деп билген. Өкмөттө сыр болбой, өлкөбүздө чыр болбой, карыларыбыз көп болсун, каада салт кармап кеп билген. Эгемендүү элимди эгебиз кем кылбасын, мушуң эч нерседен оң эч кимден. Сармердендин салтындаңы санжыргалуу кыргыздын кадимкиң ошол наркында. Сармерденге келчеле, анда бойдок балдар келчеле да, бойдок кыздар келчеле. Көрсө Сармерденден ошентип тааныша берет турбайбы, кезекти бири биринен ушинтип алыша берет турбайбы. Байгеси жок болсо да бапырашып буларың жарыша берет турбайбы. Айтор кыздарды карап олтурсам, жалаң келин кыздар эмес, биерге келиндер келген турбайбы. Балдар келет деп турсам, биерде чалдар келген турбайбы. Оң изатчы буйруса, сиз дагы эжелер менен бир болуп, ортоңуздарда сый болуп, укканыңыздар ыр болуп, бүгүн эңип кеткиле, эркектерден тың болуп, кыздарга мына ийгилик, каала бурдап турала, ак калпак элдин эмгегин баала бурдап турала, алты сап болот турбайбы бул акындардын куралы. Айтор Гүлсүн эжем баш болуп, Ханикей эжем төш болуп, бизге баа бере турган убагы, ушуларды да биз Кыргызстан асыл экен деп туяла. Айтор ушул жерден эркектер баарыңарга ийгилик тилеп ырдап турала, ак калпак кыргыз калкыбыз кыз жигиттин оюнун сүрөп ырдап турала. Айтор баарыңыздарда жакшылык боло берсе болгону, бөксөргөн жери кыргыздын дайым толо берсе болгону. Ак калпак кыргыз калкымда чыр болбой дайым ушундай ыр болсун деп тилейле, ый болбой дайым ушундай сый болсун деп тилейле. Айтор жалпы кыргыз төрүңдө жамандык деген болбосун да, жакшылык деген орносун. Жалпы бир кыргыз бар болгон, жалпыңды жараткан Кудай колдосун. Эй, баракелде. Ак таңдай акындарыбыз Асылбек жана Изат. Бар болуңуздар.